Сегодняшняя пресс-конференция журналисты. Пресс-центр «Пресс-клуб» всегда рад видеть вас. И разрешите начать пресс-конференцию. Участники событий и потерпевшие 5 октября 2020 года требуют и просят, чтобы узаконили их статус пострадавших и потерпевших, а также требуют иллюстрацию бывших чиновников. Участники сегодняшней пресс-конференции: Сакыбаев Сыргак, Дюшеев Турусбек, Ербол Токтагулов, Токтакан Эже, Батабеков Самаган. Все они являются участниками непосредственными этих событий, и многие из них раненые. Так, Гембрич Сюлют, Ербол Токтагулов. Микрофон поближе. Микрофон. Саламатсыздарбы, урматтуу массалык маалымат каражаттан өкүлдөрү. Биз Үмүт 5-октябрь революциясынын баатырларынын коомунун мүчөлөрү болобуз. Биздин кайрылып жаткан себебибиз бүгүн ошол 5-октябрь күнү баштап бир ай убакыт өттү. Жаныбызда Алтынбек уулу Үмүтбек инибиз шейит кетти. Бүгүнкү күнү көз жактан жабыркаган бир туугандарыбыздын саны 30га чукул адам бар. Жана ошондой эле денесинен оор жана өтө оор жаракат алгандардын саны 150дөн ашык. 2001-жылы туулган Ташыбек уулу Ырыскелди бир тууганыбыз оң колунан жараланып, оң колунан ажырап калды. Биздин коом жалпы 5-октябрь жабыркагандардын талабын жана укуктарын жактоочу коом. Жогорку Кеңештин депутаты Үмбеталы Кыдыралиев Жогорку Кеңештин 5-октябрь күнү отурумунда күнү чыккан элди жаштарды сырткы күч тарабынан уюштурулган төңкөрүш деп парламенттин отурумунда айтып кетти. Бул ачык эле кыргыз жаштарынын жана кыргыз элине жасаган кароолоо сөздөрү үчүн Үмбеталы Кыдыралиев жооп берүүсүн талап кылабыз. Азыркы учурда мамлекет тарабынан жабыркагандарга эч кандай жардам карала элек, бирок жеке ишкерлер жана жеке жарандар тарабынан акча каражаты жана ошондой эле керектелүүчү дары-дармектер берилип жатат. Ошондой эле айта кетсек, Бишкек шаарында жайгашкан Түрк Мехмет Чакмак көз клиникасы ушу биздин көзүнөн жабыркаган туугандарыбыздын операциясын толук кандуу мойнуна алышып, жакшы жардамдарын берип, операцияларын өткөрүп берип жатышат. Ошондой эле ошо Мехмет Чакмак клиникасына биз коомдун атынан терең ыраазычылык айткыбыз келип кетет. Ананкы азыр ошол 5-октябрь күнү жалпы кыргыз эли, кыргыз жаштары эски саясатчылардан кутулуу максатында, арылуу максатында иллюстрация темасын көтөрүп чыгышкан. Бирок тилекке каршы бүгүнкү күндө иллюстрация программасы ишине аша элек. Ошол эле эски саясатчылар кайра эле катарында турушат. Мен айтып кетет элем, урматтуу туугандар, ошол иллюстрация боюнча кимдер ошол тизмеге кириши керек? Эң биринчи биздин Үзөң Кугуш жергесин саткан депутаттар, ошол кезде отурумда депутат кол койгон депутаттар. Экинчиси тыянаттык мамиле кылып Кумтөр жергебизде Кумтөр алтынын талап тоногон, башка Кыргызстандын кызыкчылыгы жок, Кыргызстандын пайызын албаган, башка мамлекеттин кызыкчылыгын колдогон депутаттар иллюстрацияга кириши керек. Дагы кыргыз мөңгүлөрүн саткан депутаттар, жер үйдү саткан, ошол кезде ратификация алган отурумдун депутаттары,
жана ошондой эле Каркыра жайлоосун, Каркырасын жайлоосуна кол коюп саткан депутаттар иллюстрация программасына толук кандуу кирип, ошол инсандар азыркы учурда эч кандай мамлекеттик жооптуу кызматында отурбаш керек. Еще айта кетсек, депутаттык талапкерлигин койгонго да укуктар болбосун. Ошол айтып кеткен маселе, ошол айтып кеткен кыргыз элине чакынчылык кылган мыйзамдар кабыл алган депутаттар талапкерлигин президентке да койбоштугун талап кылабыз. По очереди сегодня. Да, Турская, Аксакал, Мишель, давайте мы Урматтуу кыргыз элим, мына бул саламатсыздарбы, кандайсыздар? Мен бир кайрылып кетейин деген сөзүм бар эле. Бул жолку мына митингде жана көп жаштар чыкты. Ошолор эмнеге чыкты? Ошолорго жумуш жоктугунан чыкты. Мына Австрияда, Америкада жүрүп, аларга иш жок. Анан мына кумтөр, жер үй маселесинде көтөрүп жатат. Ошолорду ушул өзүбүздүн жаштар иштесе болот эле да. Иштетүүгө шанстар бар. Мына жаштар окууларын бүтүп келди. Бүттүк нерсени иштетүүгө болот. Анан жөн эле иштетүүгө биздин немебиз чамабыз жетпейт экен деген нерсе болбойт. Азыр эмне бар? Мына жаштакай кыздар, келиндерибиз бар. Иштетүүгө толук мүмкүнчүлүк бар деп мен ишенем. Ошолор иштесин. Ошонун үлүштөрүн бар Кыргызстанга калсын. Мына Садыр Жапарович айткандай, ошону ушул жерден иштетип, анан кийин ошо элди бакканга өздөрүнүн полусун көп алыш керек. Мына анан кийин бул элдердин мына иштармандардын көпчүлүгү учурда буттардын тосот. Ушулардын тоспосун. Мына жаштарга көп иш бериш керек. Булардын баары көчөдө жүрүп калды. Мына мурункулар отуруп алып эле кайра эле келип атат. Буларга бут тосуп атат. Эмне үчүн тиги Америкадан да берип атат. Бул президент туура эмес келди, бул легитимдүү эмес деп. Ошолорго ушулар болуп тосуп, ошол жака жеткизип, ошол жактан чыккан сөздөр мен ушундай деп түшүнөм. Мага эч ким айткан жок, мен өзүмдүн жекече оюм. Анан мыногу дары-дармектер боюнча айтсам, мына аптекаларга барсаң дарылар кымбат. Мен 2 жолго инсулитпин. Ошо дарыга илсем болот да, врачтар дарылайт, рахмат. Мен 1 жылда 2 жолу жатып мен эс алдырып турат. Мен мага окшогон канча ата-энелер бар, канча балдар, кыздарыбыз бар. Ошолорду да дарылап ичирип жөнгө салса болот эле го. Айта турган сөздөрүн айтып, президентке андан кийинки өкмөт баштарына туура сөздөрүн жеткизүүнү мен талап кылат элек. Ошол агылга чыккандардын көбү жаралар болуп, мына эми суук түшүп келатат. Ошолор эми дарылангандан мүмкүнчүлүк түзүп берип койсоңуздар. Мен бирөө мына агылга келип, бирөө көздөн ажырайып кетти. Ада ошол силердин туура эмес кылган, мына өйдөркү туура эмес кылгандан чыгышты. Адилеттикти издеп чыгышты. Ошо адилеттик болсун деп чыкты. Мен ошо адилеттүүлүккө жол берип койгула да кагылайын. Кыргыз элин уккула. Мына жана бут тосорлор, силер кыргыз жарандарысыңар. Силер деле ушул жаштардын да сөзүн угуп койгула, улуулардын да сөзүн угуп койгула. Асыл таштан дейт, акыл карыдан дейт. Мына карысы бардын ырысы бар деп кыргыз эл бекер айткан эмес. Кыргыз эл каяктан келди? Мына Алатоо жерде кандай гана жерлерибиз бар. Мына анча баары сатылып атат, комтөр сатылып атат, Үсөнбө кууш сатылды, мына жер үйдө сатылды. Мына жер үйгө иштегендер акыркы бетин, акыркы уюн сатып жумушка келди. Бирок ошол 1 ай иштетип 1 ай айлыгын бермей кайра чыгарып койду. Мындай нерселер жана бир аяктан эмес. Бул кыргыз элибиздин мына Бишкек шаарында бар. Мына майда ишкерлердин алдынан иштеп, анан кийин акчасын албай 1 айдан кийин кайра бошотуп да кайра башкасын алат. Ушуларды карап койсоңор, анан ушул дарыгерлердин барса ар кайсы жерде ар кандай кымбат дарылар. Анан ушул оор жардам жардам берип, өзүнчө бир дөгүлгөн койсоңуздар. Көбүнчө калбай ошону койсоңуздар суранам сиздерден. Мына ушу менин сөзүм ушул кыскача угуп койгула. Бут тоспогула силерден суранам. Урматтуу кыргыз элим, кадастар даштары, саламатсыздарбы, урматтуу академист иштегендер. Мен кайрылып кетет элем да, ушул биринчи биздин ушул чыкканыбыздын себеби
ошол адилетсиздиктин айынан, акыйкатсыздын айынан чыкканбыз. Чоңдордун бардыгы балдары небере чеберене чейин жетерлик кылып туруп анан качып кетет экен. Бизге андай качкан чыгынттердин бизге кереги жок. Кайра кетип алып мисалы бабамдык ошондор кетип кайра келип кайра кеткен бизге андайлардын кереги жок. Бизге кыргыз элиме жакшы иштеген, патриот жакшы инсандар керек. Кыргыз элимдин азыркы акыбалы өтө кырдаал, оор. Мисалы бирөөлөр бакыштар документтерин бүтөрөбүз деп барса, мамлекеттик кызматкерлер баары хаос. Бирine biri etten büsünü getten de barıp kaydaga karışatan. Şu men birgele bütün faydalar ayıp koyuyor. Ormanlı Sadık Kırgızoyevich, sana kamşıyıp Kıdışayevich. Sizler biz patriot desipteyiz. Oşondan oşo Kırgız elin, oşondayla oşo arasında jabırlanıcılardı, jakşı көңүл буруp, Kırgız eline jakşı жактарга кызмат кылганга көңүл буруp, мамлекеттик кызматтагыларды өзүңүз контролго алсаңыз деп эсептейм да. Ошон менен бирге мен ошо жабырлануучуларды ошо жакшы көңүл бурса, азыр жабырлануучуларга эч кандай эч жактан бир жардам деле болгон жок. Кайдагер баягы волонтерлор, анан бир ишкерлер эле жардам бербесе, мамлекет тараптан али бир дагы жабырлануучуларга эч кандай каралган жок. Анан биздин ушо келген максатыбыздын себеби чыкканыбызды бирөө азыр жанагы Үмбетали Кыдыралиев айтып атат. Урматтуу Үмбетали Кыдыралиевич, siz beni tanıtırsanız bilseniz gerek. Siz Aksı yerin bardığın kuru söz menен aldap uqtatıp kelgensiniz. Uşu 5 yılın içinde özünüzde kıymıldığı uqtadыңızдар. Anan keyin geçire hukuktan çıka kalganday böyle ayıdan nemeden çiğinden çıkan böyle geçer. Ümbetali ağay size bir soru vereyim de. Siz bayağıda bilesiniz Aksı'da yemin Aksu ayrında men sizde aytkanım. Siz bunu altınlardan bardığından kırışavayt etip atasiz Aksu ayrına. Ошо кырышабыт кеткендерди токтоторсузбу же жокпу деген. Siz niye elin көзүнчө унчукпай туруп жооп бербей баз бердиңиз? Анда сиз Республика партиясынан депутат болуп келгенсиз. Биз сизди таштап билебиз да. 5 жыл унчукпай отурдуңуз. 5 жылдан кийин булардын аркасында тиги Америка турат дейт. Американы биз Аксуда жашасак Американы кайрадан тааныйбыз. Бизге ошол адилетсиз Нуржамал Шайдырбекова ошол адилетсиз жылда өзү үй квартира ошо Адилет өткөрүп мыйзамсыз өткөрүп берген үчүн үй квартира алат экен. Нуржамал Шайдырбекованы ошол биз келген максатыбызды шайлоону жокко чыгаруу болчу биздин максатыбыз. Биз Американы бизге аралаштырбагыла. Биз НКО башка уюмдарга аралаштырбагыла. Биз элдин арасынан чыккан карапайым калкпыз. Ошон үчүн бизди туура багыт кылып, туура көз салып, элде ушул менен биз эле жабырлануучуларды жана элде мына эшикте чыксаңыз аял кымбатчылык. Азыр сизди төрт самолеттер менен алып, машина менен алып, эчик көзүңүздү эме кылбай ушинтип жүрүшөт. Жаныңыздагыларды айлана чөйрөңүздү биринчи тазалап, анан кийин элге көз салып, көзүңүздү ачып, жакшы иштесеңиз деп сурап кетет элем да. Рахмат. Так, это Самардан сен бирдеме айтасыңбы? Мен айтайын. Ну давайте. Анан кийин кичине кыскача айтам. Ага, ладно. У тебя прям целая речь, что ли, это очень коротко и очень не вот это вот там, то, что говорили. Поближе, поближе. Саламатсыздарбы кыргыз элим, саламатсыздарбы революционерлер. Бул мен ойлойм 5-октябрда жалгыз гана биз калган жокпуз. Жалпы 6 миллион калк революция кылды деп. Ошонун мына азыркы чынын айтканда депутаттар бизди мына четке калып отурат. 6 миллион элди четке калып булар мына бизди болсо мына америкалык чабуулчулар америкалыктын акчасын алып алып революция жасаган деп отурат. Мына мен 2 көздөн жаракат алып мен азыр дарыланып үйдө отурушум керек болот. Бирок ошону мына ошол жакта үйдө жатып ичим билгенден ушул жака келип сүйлөп отурам. Буга мисалы үчүн депутаттардын да закон дешет. Депутаттардын дагы өзүнүн закондук күнү бүткөн 29 октябрда. Алар эмнеге кетпейт? Кайра келип жакындап Садыр Жапаровго келип жанында айланып жүрүшөт мына. Бирөөсү болсо мына Акылбек Жапаров деген бул деген жанагы коррупциянын монстру. Тиги Матраев монстр кылганда деп өзү. Ал монстр болбойсун мына. Жанында отурат монстр. Аны эмнеге каралбайт? Мына биздин дагы эле мына революциябыз бүт элек. Биз бул жаңы баштадык мына. Таш менен баштадыкпы? Эми деген мына кагаз жүзүндө мына грамотный элдер бар. Юридикалык жактан такшалган элдер бар.
Öyle koyaktan айтып жүр көп кептер бар. Бұл біздің мына жаңы бірінші қадамымыз да, қадамымыз. Мындан ары дагы улантабыз. Жекеле депутаттар емес, жана отырған чиновниктердің да артын карап көрүш керек. Бияка биз деген эмне үчүн келдик? Тазалануу үчүн келдик. Эч ким бизге акча берген жок. Мына мен мисалы үчүн Кочкордон келдим. 1 сом албай мына 250 сомго таксиге акча төлөп өзüm акчама каражатыма келдим. Мына бүгүнкү күндө да эч кимден акча алган жокмун. Жоқ, еш. Дагы мына сүйлөй турган буякта жазып койгон сөздөрдү көп эле, бирок мунун баарын айтып отурсак бул жерден эфир жетпей калат экен. Мына калаттарыбыздын арасында жана соттор баары келип сотко такалат экен. Мына биринчи очередь сотту биз өзгөртүшүбүз керек да. Баары келип президент дагы бирдемке болсо сотко кайрылат экен. Президент дагы. Ошон үчүн биз мына биринчи очередь ошо сотторду талкалашыбыз керек. Эң биринчи. Менин оюм дагы эле көп менин оюм. Анан жанагы шайлоодо кылган аким, губернаторлордун мына элге басымчылык кылып, жана мектепте иштеген, садикте иштегендерге басымчылык кылган туурабы? Басымчылык кылып мына саласыңар деп салдырган. Алардын да эмесин юридикалык жактан караш керек. Бардыгын караш керек. Биз бардыгын макул боло берсек, эмне деген мамлекет болобуз? Эмне деген журт болобуз? Мына айтылган жана депутаттар жогоруда айтылган жана Кыдырали мына ачык эле айтып атат, силер душмансыңар, акчага сатылгансыңар. Эч ким ол жерден сатылган эмес, эч ким. Мына өзүңөрдү байкап көрүлөчү. Кимге акча алсаңар анда айткыла, биз алып кылып койдук эле революция деп. Мына андай болгон жокпу? Болгон жок. Ошон үчүн ошол кишиге дагы мындай юридикалык жана кандай десем өзгөрүп закон чегинде дагы эме кабыл алыш керек да. Анан жанагы бизди жана биринчи күнү чын жана көздөн жаракат алганда мына врачтарга дагы рахматыбызды айтып кетишибиз керек да. Жана госпиталдагы төртүнчү жанагы жалаңларына түрк эмелерди эле кылды, бирок алар кийинкисин кылды. Биздин көзүбүздөн жанагы осколкаларды алып биринчи жардам берген биздин врачтарга, биздин өзүбүздүн врачтарга, жанагы ковидтен сактап аткан врачтарга биринчи рахматыбызды айтам. Мен ошону айта кетейин. Чоң рахмат сиздерге. Рахмат, так, где это? Вот обед, она в Аракеев, да? А ничего там попало? А вы друг друга потом не заразите? Нет, мы уже хорошо. Assalamualaikum. Hormatly qizlarim. Men din adamdары болуп мындай менен жашаган үчүн бул убакытка чейинки митингдерге эч аралашкан эмесмиз. Бирок бул жолку 4 октябрдагы шайлоонун жыйынтыгын көрүп туруп, мен өзүмдү эртеңки күнүмдү кул катары көрүп калдым да. Бардыгын эле сатып алып атса, эртең алар сатып алган акчасын өздөрү чыгарыш үчүн кайра 10 эселеп чыгарат эле. $1 миллион акчасы кетсе, $10 миллион чыгарып алат койчу. Мен ошону түшүнүп, чыгышка туура келди. Билесиздер, дин адамдары саясатка аралашпайт. Бирок аралашышка туура келди бул жолкусунда. Ошого чыгып, Тагдырберген көзүбүздөн жабыркап калды. Анан айта кетчү нерсе, депутаттар силер дагы деле эсиңерге келбепсиңер. Кыргыздын жаштары менен силер дагы да ойношуп атасыңар. Жаштар абыйды кимдер талкалаган болсо ошолор оңдосун, жаштар Америкага сатылган, тиги бу дагы ар кандай сөздөрдү айтып. Силер кыргыздын каны менен кыргыздын каны кандай экенин жакшы билесиздер. Ошон менен дагы ойношуп атасыңар. Өзгөрдү саламдаган курсаган менен байлыгыңардын көптүгү менен күйөп атасыңар. Эчтеге бир карапайым элге күйбөй атасыңар. Курсагы токтун кайгысы жок деп бекер айтпайт. Курсагыңар ток болгон үчүн силер кайгырбай атасыңар. Карапайым элге. Силер ойношпогула кыргыздын жаштары менен, кыргыздын эли менен. Көрдүк го кече тополон болгондо ар бир чиновник үйүңөрдү адамдарга саатына $100 акча берип үйүңөрдү короттуңар. Бизге маалыматтар келди ошондой. Эгерде ошондой кылбаганда, ошондо дагы силердин үйүңөрдү, ошо асабный үйүңөрдү кыргыз балдар коруп берди. Береткесиңер акчаңарды ошондой үйүңөрдү сакташ үчүн. Бербейсиңер ошол акчаңарды ак үйдү ремонт кылганы.
Кыргыздын жаштары менен силер дагы ойноштурасыңар. Эми толкуса, кыргыздын жаштары силердин үйүңөргө чейин кирип барат. Аны силер көрүп отурасыңар. Ошон үчүн бүт ар жака дагы бүт тоскоолдук кылып атасыңар. Ойношпогула, мен силерге айтайын дагы. Биз ушунчалык жабыркадыкпы? Эми мындан кийин до конца дагы турабыз. Кыргызстандын келечеги үчүн, Кыргызстандын адилеттүү орнош үчүн до конца турабыз. Ошол айтарым. Можно? Так, Эмиль, давай, Аракель, достав. Соединившись. Не могу снять? Да, могу снять. Я постараюсь коротко, немножко на русском языке, Да, да. хотел сказать, да, что сказали. Меня зовут Астан Аракеев, гражданин Кыргызской республики, рэп-группа 312. Наверное, если слышали, да? Я выходец из народа. Не представляю сейчас никакую партию, никакие силы, никакие движения. По поводу вышесказанного, в принципе, идет очень большое обсуждение со стороны депутатов о статусе случившегося события 5-6. Да? То есть некий депутат Кадаралиев на всю трибуну объявляет, что эти люди люкманы, заказчики, наемники, международные наемники с Америки, что он там говорит. Да? По этому поводу я бы хотел сказать, что этого человека ждет суд. Во-первых, моральный суд, во-вторых, правовой суд. Потому что общество это просто так не оставит. По крайней мере, те ребята, которые ходили под пулями, рисковали своими жизнями ради свободы всей страны, они не позволят этому случиться, чтобы какие-то депутаты, которые принимали антинародные законы, выставляли ребят, то есть нас, в свете каких-то люкманов или заказчиков. Поэтому вчера я посмотрел видео Строковой и Кадаралиевой. Опять-таки, да, возвращаясь к вопросу о люкманах, заказчиках. Вот Строкова я бы хотел бы обратиться, вы за свой кабинет можете не переживать, неуважаемая Строкова, он вам не пригодится. Лучше поищите себе адвоката, потому что мы вас будем судить. Мы вас будем судить за антинародные законы, за то, что вы молчали, видели весь этот беспредел и хаос, который творился во время 6-го созыва. И не только Строкова. Вы лучше об этих вещах побеспокойтесь, прежде чем думать о своем 6-м созыве и о кабинетах. Да. Вот, потом хотелось бы выразить по поводу статуса революции. Об этом можно говорить часами, но выражу вам одну вещь. Тот же самый Кадаралиев, да? Говорят, что революции никакой не было, это была мирная передача власти, и вот что-то вот в этом роде, да? Уважаемый Кадаралиев, если вы почитаете историю, да, о понятии революции, то вам, наверное, известно, что любая революция, она совершается порядком неких факторов. То есть есть определенные факторы, которые приводят к революции. Называется это революционная ситуация, предреволюционная ситуация. Я вам объясню, что предреволюционные ситуации, они были, причем давно, назревали очень давно. Что это? Социально-экономический кризис, политический кризис, когда государство находится в тупике, когда оно не может решать социальные, экономические проблемы стратегического характера. То есть мы вошли в тупик. Очень высокое протестное настроение. В 19, 18, 20 году вы сами все видели количество митингов. Просто локальных митингов, да. И это был сигнал от народа. То есть количество этих митингов по 1000, по 3000 собирал, это был сигнал от народа. Потому что что-то происходит не так. Это были мирные митинги. Включая 5-6 октября, это были полностью мирные митинги.
В данном случае была провокация со стороны правоохранительных органов. И вот. Теперь, на основании всех вот этих данных мы требуем, чтобы вот этот вот статус, вот эти события были приведены к статусу революции. Потому что так или иначе, вы можете назвать это переворотом, попыткой мирной власти, можете переворачивать как хотите, но вы в сердцах все равно не сможете вырвать от сердец народа понятие революции. Она была, ребят, она только началась. Но факт начала был. Вы не сможете это скрыть. Как бы вы ни воротили документами, как бы ни говорили, вот, в сердцах у каждого была революция. Мы выходили, защищая свою свободу. Свободу защиты каждого граждан. Да, потом по поводу депутатов ЖК 6-го созыва, знаете, вчера был очень такой курьезный случай. И оба они были представители партии Кыргызстан. Юрий Чапан ее да? Дорогие депутаты, вы не понимаете, вы это можете понять или нет? Я вам вот открыто, не с трибун, я вот прям на камеру могу в лицо это сказать, если Строкова, все депутаты 6-го созыва, практически все, я не говорю про всех абсолютно, да, там есть хорошие люди. Но вы, депутаты 6-го созыва, вы понимаете, что вы вытворяете? Не то, что ваше действие, одно ваше слово, заявление уже вызывает рвотный рефлекс у народа. Либо рвотный рефлекс, либо истерию. Потому что народ уже не знает, что делать. Один раз перевернули, второй раз перевернули, третий раз перевернули. Что он нужно? Кайсы ағынан чапан киіп атасаң бір-біріне. Уят деген бар ғой. Кайсы ағынан сен спикер болсын, болсыңдар, чапан кигізіп, той өткөрүп жүрөсүң. Маяқта жарадар болған балалардың ошо келіп қойыңдар ғой. У вас народ нищает на глазах, ребята. Жана Зулпухаров, да, вот этот депутат Зулпухаров, бұл көчөдө жүрген балдарға акча жоқ деп. Элиңерде акча жоқ. Нищает ваш народ. Вы депутаты 6-го созыва, да, 120 депутатов. И все, которые были в вертикали власти, да, вы живете в каком-то параллельном мире. Вот в каком-то мыльном пузыре, да, где вы не видите. Вот, все, вы создали для себя такой вот пузырь, вот народ, вот наша страна и вот пузырь. Вы видите страну как ресурсы, но вы не видите народ. Я не призываю там, к насилию ни в коем случае. Я больше чем уверен, что будут попытки там, дискредитации, да, вот таких вот организаций, таких как мы. И эти попытки были, мы пресекли эти попытки 2-3 раза. У нас требования простые. Иллюстрация. Пока мы не очистим все преступно-клановые системы, мы не можем говорить о каких-то реформах Конституции, о смене политического режима. Потому что если закон не работает, меняют его хоть так, если люди не уважают сами законы, сами депутаты, то нужно просто поменять этих людей. Пусть займет это 1 год, пусть займет это 2 года, пусть займет 3 года. Давайте мы просто будем... Люди устали от нас. Просто устали. И вы подводите людей к черте. К самой красной черте. События, те, которые были 5-6 октября, они для вас должны были явиться сигналом. Но они не явились сигналом. Депутаты ЖК, у вас уже срок полномочий ваших истек. Это до чего наглости нужно иметь, чтобы отменить выборы и продолжать управлять страной? Ребята, 120 депутатов. Сколько у вас было времени? 5 лет. В ваших руках была власть. Не просто законодательная власть, исполнительная власть была. Премьер-министр был в ваших руках. Ошондо, Хыдарлиев, Канат Исаев, Дастан, да, Строкова. Да. Где вы были, когда преступно-клановые системы просто грабили нашу страну?
Вы почему работаете двойными стандартами? Вы что думаете, люди слепые, что ли? Да весь народ на вас смотрит как на этих, как на клоунов. Просто как на клоунов, которые защищают чьи-то интересы, просто вот так вот языком потрепать, да, извините за выражение. Но на вас лежит ответственность всего вектора, который был последние 5 лет. Именно на вас. Пандемия кетип калмадыбы? Вся республика сыпалась, народ не знал, что делать, вы ушли отдыхать. Это раз. Принимали антизаконные народные законы, это 2. Хорошо, митингтермен, топ кылган ошо балдар. И вся вот эта пока преступно-клановая система здесь устраивали, хозяйничали в этом доме, да, и устраивали, я не знаю, я уже не знаю, как это назвать. Вы, все 120 депутатов, вы молчали. Но теперь вы заговорили о ваших кабинетах. Уважаемый Строков, это не ваш кабинет. Это не ваш кабинет, не заботьтесь о своих критиках. Вас ждет суд. Именно поэтому я призываю гражданское сообщество помочь нам в вопросах очищения. То есть прежде всего нам нужны юристы на волонтерской основе, адвокаты на волонтерской основе, потому что будет очень много действий, которые связаны именно с юридической стороны. Потому что, повторяюсь, да, мы не говорим, что мы неграмотные или что, но каждое наше действие будет в рамках закона в правовом поле. Для этого нам нужна очень грамотная, сильная команда идейных юристов, идейных вдохновителей. И вообще нам нужна поддержка гражданского сектора, потому что мы не выходим за какие-то партии или там за какие-то фигуры. Да. Но вот наша позиция одна – очищение. Наверное, народ это понимает, что без такого тотального очищения большие проблемы у нас в стране не решить. Касательно революционной ситуации, я подмечу последний пункт. Почему произошло то, что произошло? Первая партия, провластная партия, да, Беримли, она ставила тень на суверенитет и независимость государства. Это все знают. Эта партия незаконными путями набрала максимальное количество голосов. Да. Поэтому, когда речь идет о целостности суверенитета, будут выходить такие, как мы, и нас будет много. Так, все, давайте, наверное. Так, вопросы задают? Есть вопросы? Ну, у меня вопрос такой, по поводу предстоящих президентских выборов. Считаете, что нужно сейчас в настоящее время проводить статус этому президенту нашему, легализовать его? Ну, мне кажется, у каждого представителя по этому вопросу свое личное мнение, да? Касательно, допустим, общественного объединения «Кыргызмунты», мы пока не готовы делать там такие однозначные заявления, да, об этом, но от себя лично я хотел бы заметить, что отмененные выборы Джорджа Кенеша на декабрь, на 20-е, это полностью нелегитимный, это антинародный процесс, который прошел со всеми нарушениями. Вот. И для меня лично представляется возможный выход из политического кризиса, это срочное экстренное проведение парламентских выборов. Потому что если человек, исполняющий обязанности сейчас, уходит, то фактически страна остается без особого руля. Вот. А депутаты, по большому счету, они уже должны уходить на пенсию. Они этого не хотят. Вот. Поэтому в данном случае, мне кажется, выход только в парламентских выборах и потом уже в президентских. Так, еще есть вопросы? Так, больше нет, наверное? Можно как резюме, да, пару слов просто? Так, А что мне сказали, умеют, они как это как движение, я там. Кыргыз үмүтү движение, бул тиги болсо. А, вы отдельно, что ли? Жок, билбейсиз. Бул үмүт 5-нчи октябрь. Что хочешь сказать, да?
Общественное объединение «Кыргыз-Умиты» — это прежде всего объединение ребят, которые не все равно на нашу страну, которые показали силу своего духа, показали силу бесстрашия. И на самом деле мы хотим стать таким ядром, вокруг которого будут объединяться светлые люди. Да, будет очень много попыток выброса теней в нашу сторону, что мы там якобы какие-то наемники, которые Не кидаются. наемники, а вас одну будут обвинить в радикализме. Да. То есть во избежание вот этих попыток, да, мы хотим официально заявить, что мы не такие, что мы в рамках правового поля. Именно поэтому у нас заняло время по регистрации документов. Наша позиция одна, да, иллюстрация. И да, и по поводу идеологической части мы не хотим представлять объединенное сообщество «Кыргыз-Умиты» неким таким политизированным сообществом. Да? Почему? Потому что среди нас есть очень много грамотных ребят, у которых просто отличные идеи по вообще развитию. Это не касательно политики. У нас есть идеи по развитию регионов, у нас есть идеи по развитию местного самоуправления, по образованию. То есть у нас очень много созидательных вещей, которые мы вместе с другими гражданами, да, можем делать это в позитивном русле. Да, то есть воплотить это в материальном выражении. Поэтому вот хотелось бы заявить, что это как бы не такая политическое объединение, которое будет впутываться в интриги. У меня вопрос такой, как бы понравились вы. Я хотела вот вопрос. Просто когда вот, как бы, молодые политики раскручиваются, как бы говорят правильные вещи, да, потом они просто превращаются в тех же, которые сейчас сидят там в Джугурбуке Кенеши во всех классных структурах. Ваше объединение там не продастся кому-нибудь, не подкупится, останется оно таким же, как бы, как вам сказать, созидательным, таким движниковым движением, не подляжет под кому-нибудь. Айтсам там, то, что вот кто потерял там глаза, там руку, они ни за какие миллионы не продали бы свою часть тела, да? Но они за то, чтобы страна стала лучше, они за это готовы были отдать. Но ни за $1 миллион, ни за $1 миллиард они не отдали бы ни глаз, ничего другого. Да, вот, касательно вашего вопроса, да, актуальный вопрос на самом деле. Те ребята, которые получили увечья, получили степень инвалидности, остались без рук, без глаз, они не продали бы ни за какие миллионы свои органы. То есть это люди, которые не пожалели своей жизни, да, буквально. 19-летний парень, он не пожалел свою жизнь. И каждый вот из нас, каждый тех, кто был, они не пожалели своей жизни, и вряд ли будут такие попытки, допустим, захвата власти у человека, который потерял ногу. Или потерял там своего соратника, который умер. Да? Вот. А касательно, допустим, не продадитесь ли вы или что, мы не тянемся за кресло, за какие-то позиции. Нам это по большому счету не нужно. У нас есть очень большая глобальная цель, вокруг которого мы призываем объединиться все. Все светлые силы — это иллюстрация. То есть, если мы, допустим, там подвинем старых политиков, которые дискредитировались, то на это место придут новые профессионалы. И не обязательно, чтобы это были мы. Наша задача просто лишь подвинуть их. Вот. А касательно подкупа, там, не продадите его или нет, я скажу нет, потому что мы идем на созидательное русло. Вот повторяюсь, да, они не пожалели своей жизни, да, свое здоровье. Теперь они не пожалеют свою энергию ради развития страны. Все, спасибо большое.